Балдар психологу, педагог. Мигрант болуп жүргөндө бала алыста, ата эне алыста, өздөрүнчө бири-бирине болгон бир Балдарды телефон менен тынчтандырып коебуз да. Баягы ысыкта попкорн жарылгандай эле чарт-чарт деп жарылгандай мээ дагы бир жерге көңүл буруусу жок болуп чартылдап кетип атат да, эч нерсеге көңүл буруусу жакшы болбой жатат. Чоңойгондо мактанчак кыз болуп калбайбы деген коркунуч бар да менде. Гиперактивный балдар бар, денесин сезип турбаса, алар айткан нерсени түшүнбөйт. Балага кичинекейинен ишенимди бекемдеп алсаңыздар эле чоңойгондо эч кандай көйгөйлөр болбойт деп айткым келет. Ассалам алейкум аарбаңыздар. Мээримдүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын ысмы менен бүгүнкү берүүбүздү баштайбыз. Бүгүнкү биздин айткым келет подкастыбыздын коногу балдар психологу, педагог жана бир канча балдарга арналган китептердин автору Рана Ахматова. Саламатсызбы эжеке? Саламатчылык. Кош келипсиз. Кош келдик. Келип бергениңиз үчүн Аллах ыраазы болсун. Биздин эң алгачкы эле суроо сиздин балдар психологу болуп калганыңызга эмне себеп жана бул тармакта жүргөнүңүзгө канча жыл болду? Жалпы көрүүчүлөргө ассаламу алейкум. Чакырганыңарга рахмат. Силердин дагы негизи эле менин биринчи кесибим педагог, башталгыч класстардын мугалимимин. Ал жакта психологияны үйрөтөт да, башталгыч класстардын мугалим болгон үчүнчү. Ал жакта окуганда эле кызыгып жүргөм өз психологияга негизи. Мектепте иштедим. Андан кийин миграцияга кеткенден кийин, балдарды таштап кеткенден кийин кайта алдырып, кыйла мамиле суук боло түшкөнүн байкап, баягы балдар психологиясына кызыгып баштадым да. Ошол жөнүндө изилдеп, ар кандай семинарларга барып жүрүп, ушул кесипти аркалагым келип, окууга тапшырып, балдар психологи диплом алып, бул кесипти аркалаганыма азыр бир 6 жыл болуп калды. 6 жыл. 2018 жылы болсо 7 жылга чукулдап калды. Бул кесип өзүмө аябай жагат. Дагы деле изилдеп, кызыгып окуп жүрөм. Азыркы учурда докторантурада быйыл бүтөбүз. Китептерди жазып. Негизинен 7 жылга чукулдап ушул тармакты изилдеп талыкпай милигиңизди жаңыртып жүрөт экенсиз да. Айтсаңыз, мигрант болуп деп калдыңыз да. Бизде азыр балдарды бирөөгө каратып мигрант болуп жүргөн ата-энелер аябагандай эле көп да. Анан ошол кайра кайтып балдардын жанына келгенде алардын өзүнө ылайыкташтырып тарбиясын, тартибин нукка бир салыш үчүн сиз ошол мигрант болуп келип өзүңүздүн балдарыңызды тарбиялаган эне катары кандай кеңеш берет элеңиз? Мигрант болуп жүргөндө бала алыста, ата эне алыста, өздөрүнчө бири-бирине болгон бир элестөөлөрдү орнотуп алышат да. Балдарын телефондон гана сүйлөшкөндө аларды идеалдуу катары көрөт да. Балдарым тил алчак, акылдуу, бир сөздү угат деген сыяктуу ата эне өзүнчө бир элестерди түзүп алат. Балдар болсо ата эне деген айтканымдын баарын алып бериш керек, булар менен эч качан урушпайт деген өздөрүнчө бир элестерди түзүп алганда, анан эки бириккенде, ата эне менен бала бириккенде көрөт да балдары тил албай жатканын, ойноп, булгап алат, бир нерселерди төгүп алат. Ата энелердин дайыма эле тил албастыгын балдар көргөндөн кийин ошол жерде конфликттер башталат да, түшүнбөстүктөр. Ошондуктан баягы элестетип эле өзүнүн фантазиясына бир образдарды сындырып, реалдуу баланы кабыл алганга ата эне аракет кылыш керек да. Болушунча кеңеш бере кетет элем, ата энелер балдарды таштабаганга аракет кылышсын. Азыр өзүм дагы мигрант апалары менен да иштешкенде бардыгы 100%га өкүнүшөт. Таштап кетпей эле койбопмун деген сыяктуучу. Ортодо ажырым болот, аларды бириктириш үчүн көптөгөн убакыттар кетет. 2 жыл таштайбы, 3 жыл таштайбы, ата эне менен баланын ортосунда мамилени түзөп кеткенге аябай жакшы аракет кылса 1 жылдай убакыт кетет да, өзү негизичи. Ата энелер 1 ай аракет кылгандан кийин эле эч нерсе болбой атат деп кайта таштап кетти. Менден алыстап калыптыр, болду, кала берсин чоң энесине деп кол кушуруп койгон учурлар да көп эле кездешет да. Ошондуктан баягы өспүрүм куракка келгенде да чоңоюп кетти бала, эми болду деп ойлошот го. Жок, тескерисинче акыркы менин изилдөөлөрдү айтып келе жатышат. Өспүрүм куракта дагы жаңы нейрондор пайда болот экендигин айтып келгендиги бул биз үчүн, ата энелер үчүн жакшы жаңылык да. Себеби балабызды өзүбүзгө жакындатып, жакшы тарбия берип, мамилени жакшы кетсе болот өспүрүм куракта дагы. Сонун. Бизде азыр коомдогу эң көйгөйлүү маселелердин бири болгон бул коомдук транспортто баратып, көпчүлүккө аралашып, же болбосо тойканаларга барганда, конокко барганда балдарды тынчтандыруу үчүн телефон эң жакшы курал деп эсептеп калдык да. Негизи эле үйдө отурган учурда дагы биз өзүбүз башка бир телефон менен же бир башка бир нерсе менен, сериалдар менен алектенебиз дагы, балдарды телефон менен тынчтандырып коебуз да. Негизи ушул телефондун балдарга зыяны жана кантип бала менен телефондун ажырата алабыз?
баланы? Телефондун зыяндуулуктарын айта берсек өтө көп негизи. Азыр жаңы сөздөр чыгып баштады телефондун айынан. Акыркы убактарда brain rot деген сөздү кошушту Оксфорд университети. Ал деген мээнин чириши деп айтылып атат. Андан кийин попкорн мээ деген да сөз чыкты. Баягы ысыкта попкорн жарылгандай эле чарт-чарт деп жарылгандай мээ дагы бир жерге көңүл буруусу жок болуп чартылдап кетип атат да. Эч нерсеге көңүл буруусу жакшы болбой жатат. Азыркы орточо эсеп менен студенттерди алганда, студенттердин көңүл буруусу статистика боюнча 8 минут деп айтылып атат. 8 секунд деп айтылып атат да. Элестет. Салыштыруу менен айтсак, аквариумдагы кичинекей балыктардын көңүл буруусу 9 секунд. Андан да азайып баратат да. Бул нерсенин баардыгына телефон күнөөлүү. Албетте баягы кыска 1 минутка жетпеген рилстерди көрүп, шортсторду көрүп YouTube'дагы ошолордун айынан бир эле минутта канчалаган эмоцияны алабыз. Күлкүбүз келет же ыйлагыбыз келет, ошолордун баардыгы бара-бара менин чиришине ой жүгүртө албай, ойлоно албай калган нерсеге алып келет деп жатат да. Ошондуктан кичинекейинен балдарды телефонду өзүнүн убактысы менен, нормасы менен бергенге аракет кылышыбыз керек. Мисалы балага тойлордо беребиз, өзүбүз үйгө конок келгенде балабыз алаксып турсун деп телефонду бергенде, бала телефонду карап жатып ата энесинин бактылуу жүзүн көрөт да. Мен телефон кармасам ата энем тынчтанат, бактылуу болот деп ойлонуп калат. Ал эми кээ бир учурда баланын телефон кармаганына ачуубуз келет да. Бала түшүнбөйт ошол мезгилде. Телефон кармасам ата энем бактылуу болобу же ачуусу келеби деген сыяктуу ойлор болот. Анан тамакты дагы дайыма телефон коюп берип туруп ичиргенде бала тойгонун же тойбогонун, эмне жегенин, мисалы макарон, күрүч, ар биринин бири майда, ысык, катуу деген сыяктууларды сезбей калат да. Кийин бара-бара ар кандай булимия ооруларына кабылышы мүмкүн, ач калганын билбей, тук калганын билбей калышы мүмкүн да. Ошондуктан балдарды телефон менен алаксытканга аракет кылбашыбыз керек. Азыр эми бекер нянка катары кабыл алып алдык да телефондордучу. Эми пайдалуу жактары дагы бар. Коюп берсе дагы ошол учурда эми айла жок болуп калган учурда пайдалуу жактарын коюп берсек болот. Мисалы тил үйрөткөнгө, баланын ой жүгүртүүсүн жакшыртканга, бир математикалык же бир оюндарды, нейрогимнастикаларга окшогон оюндарды туратып, ошолорду пайдалуу жактарын коюп берсек болот негизичи. Балдарга баягы мультиктерди коюп бергенде мээ ойлонбойт да, жөн гана карап отура берет. Ал жакта үн бар, түс бар, кыймыл аракеттердин баардыгы бар да, жөн гана карап отура берет. Ошол brain rot'тун дагы эч кандай дарылары жок аптекаларда деп айтышат да. Булардын бир гана дарысы китеп деп айтылат. Азырчы бала китепти окуганда, мисалы үчүн жомокторду окуганда мээси иштеп баштайт. Кармандарды көрөт, окуп бергенде өздөрүнчө үн кошот. Булар мындай сүйлөйт экен, кыймыл аракеттерди кошуп, өздөрүнчө фантазиясы менен кийимдерди кийгизип көрөт, бастырып, жомоктон сырткары дагы ал жакта эмне кылышы мүмкүн деген ой жүгүртүүлөрдү жакшыртат да. Мээ жакшы иштеп баштайт. Ошондуктан кичинекейинен балдарга китеп окуп берип, жомокторду айтып берип үйрөтүшүбүз керек. Жомок айтып бергенде дагы көп ата энелер ката кетирет да. Балам жомок укпайт, ойноп кете берет, тынч, көңүл коюп жомокту укпайт деп айтышат да. Кээ бир балдар, гиперактивный балдар бар, денесин сезип турбаса, алар айткан нерсени түшүнбөйт. Бала ойноп жүрө берет, бирок ойноп жүрүп деле ошо жомокту жакшы кабыл алган балдар бар да. Укпай койсо эле ата эне укпай койбош керек да. Жок дегенде мамалакты коебу же курчагын коебу же мен өзүм эле окуйм, сен укканча ойной бер десек болот да. Ошол апа бир жомокту окуп болгондон кийин кызы, баласы ойноп кыймыл аракетте болуп жатат, бирок кийин айтып бер десе айтып берет да ошолордун баардыгынчы. Анан жомоктун да түрлөрү бар. Кээ бир балдар баягы биз чоңдор деле кээ бир ужас кинолорду жакшы көргөндөй эле алар дагы баандай ажыдар, жылан деген сыяктуу коркунучтуу жомоктор бар го, фантастикалык жомокторду укканды жакшы көрүшөт. Кээ бирки балдарыбыз, назик, сезимтал балдарыбыз ал жомоктордон коркушат да. Ошондой бир коркунучтуу жомокту айтып берип коркуп кеткен болсо, балам жомоктон коркуп кеткен деп жыйынтык чыгарып койгон да болбойт. Жаныбарлардын жомогу бар, жаратылыштын жомогу, жомоктун түрлөрү бар. Менин жомокторум көбүнчө терапиялык жомоктор. Ар бири бир өзүң көрсөң керек, бир жомок сөзсүз бир тарбиялык мааниге үйрөтөт да, тарбиялык жагы бар. Ошондуктан меникилер терапиялык жомоктор деп айтылат. Балдарды бир коркунучтуу жомокто коркуп кетти же тынч отур укпайт деп жомок окуп бербей койбош керек да. Сөзсүз эле эгер баланы тынч отур, кыймылдабай отур, мен сага китеп окуп берем, жомок окуп берем десеңер, бала айтат да, мени кыймылдатпай койгон ушул китеп дейт да, китепке болгон жек көрүүсү пайда болот. Ошондой мындай кыстап отургузуп окуп бербеш керек. Окуп берүүгө болбойт.
азыр жогоруда айтып калдыңыз, телефондун зыяндуулуктары көп депчи. Азыр биздин өспүрүм балдар өзгөчө акча талап кылып, анан анын ошол акчанын айынан, болбогоно эле суммадагы акчанын айынан сен мени тоготпой койдуң, укпай койдуң деп өлтүрүүгө чейин барган учурлар болуп атат да. Бул ошол телефондун зыяндуулугу, интернетте ар кандай нерселердин зыяндуулугу же үй бүлөдөгү көп чыр чатактардын болуусу таасир этеби? Үй бүлөдөгү көп чыр чатактардын болушу таасир этет да, негизиненчи. Баардыгын эле телефонго күнөөлөп койгон болбойт. Эгер үй бүлөдө ата эне менен баланын мамилеси жакшы болуп, бири-бири түшүнүшкөн болсо, ошол үйдө гармония, ынтымактуу, бири-бирине түшүнүшкөн мамилелер болгон болсо, эч кандай оюн, эч кандай телефон баланы бузуп кете албайт. Өзү негизичи. Биздин баягы оңой нерсеге шылтап телефонго жоопкерчиликти өткөрүп берип койгонубуз болуп жатат да, негизичи. Өспүрүм бурактар менен да көп иштешип калдым. Телефондун айынан деп келет, бирок түпкү тамырын баягы изилдеп чыкканда, бала менен сүйлөшүп, үй бүлөсүн анализдеп чыкканда, баардыгы баланы укпагандан келип чыгат. Негизичи. Биз ойлойбуз да, баланы урушпайбыз, урбайбыз депчи, басынтпайбыз деп. Бирок басынтуу бир гана уруштан, ургандан турбайт да. Баланы укпай койгонубуз деле баланы басынтуу болуп эсептелет да. Көпчүлүк өспүрүм бурактар айтат да, ошол суицидке барган же үйдөн качкан өспүрүмдөрдө бизди укпайт үйдө. Мен бары жогум эч кандай билинбейт. Мен мектептеги болгон өзүмдүн жашоомду деле айтып бергим келет да, ошону айтып берип атканда деле мени укпай коюшат деген арыздануулар бар да. Баардыгы майда нерседен келип чогулуп отуруп, анан кийин ошол уруш көбөйгөндө баардыгын телефонго жүктөп коюшат да. Негизи тарыхта мындай нерсе бар да. Жаңы нерсени адамдардын кабыл алышы кыйын. Азыр телефондо ошондой убакыт болуп атат да бизгечи. Жаңы нерсе пайда болгондо биринчи адамдар таң калат, анан тынчсызданат, коркуп башташат, андан кийин гана нормага айланып, көнүп башташат. Мисалы, китеп чыкканда деле ушу телефондогудай ызы чогулушкан экен да, илгеричи. Балдарды ой жүгүртпөй калат, эңкейип отуруп сөөктөрү кыйшайып калат, бири-бири менен сүйлөшпөй калат, баарлашуу азаят деген сыяктуу. Радио чыкканда деле, мисалы үчүн, үй бүлөдө баарлашуу азаят, ой жүгүртүүлөрүн бузат деген сыяктуулар. Баардыгын эле көндүк го, эми пайдалуу жактарын алып кеттик. Азыр эми эң китеп көп окуган адам акылдуу, өзүнүн акылдуулуктарын колдонуп, мындай көп өзгөртүүлөр киргизип жатат. Ошондой эле телефонду дагы өзүбүздүн пайдабызга колдонуп, балдарга пайдалуу жактарын колдонуп, жашоосуна керектүү бир үйрөнгөн нерселерин, кылган нерселерин тездетүү үчүн колдонсо болот. Жаман деп эле баладан телефонду жулуп койгон болбойт да. Азыркы өспүрүм балдар, азыркы жаш балдарыбыз телефон менен кошо төрөлгөн үчүн телефонун өзүнүн бир мүчөсү, колу мисалы сыяктуу кабыл алып алышта, телефонун алып койгон болсо, колун жулуп алгандай эле сезишет да. Кээ бир ата-энелер телефонду өздөрү алып берет, кийин кайта өздөрү алып койгон учурда дагы балдар дагы агрессия чыгарып, үйлөрдү талкалап, ата-энеси менен катуу урушуп калган учурлар кездешип жатат да. Биз тескерисинче телефонду бүгүн бала 2 саат, 3 сааттан карап аткан болсо, эртең 5 минуттан азайтайлы балам деп азайтыш керек да. Эртең 2 саат 55 минут кара, андан кийин 50 минут деп 5 минуттан азайтып отуруп, балага өзүнө мындай азайтканга мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Эмне үчүн зыян дегендерди жакшылап түшүндүрүшүбүз керек да. Азыркы ата-энелерди байкасам, телефон кармаба деле ушат, болду да. Ага альтернатива бербейт да. Телефон кармабай отурат бала, болду. Эмне кылышым керек деп түшүнбөйт да. Сен телефонду ишиңди, окууңду кылып бүткөндөн кийин кел мындай оюндарды ойнойбуз. Толтура оюндар бар, интернетте деле чыгып атат. Баланын ой жүгүртүүсүн жакшыра турган, майда моторикасын, чоң моторикасын өнүктүрө турган оюндар бар. Өзүнчө расписание кылып түзүп алса болот да, апаларчы жазып алса болот. Кечинде атасы келгенде мына оюндарды ойнойбуз. Бизде оюнду мындай баланы алаксытуучу нерсе ката карайбыз да. Негизинен оюн бул терапия деп койсок болот. Оюн аркылуу бала чоң жашоого үйрөнөт, кесип тандаганга үйрөнөт, адамдар менен баарлашканга үйрөнөт, баардык денесин машыктырганга, ой жүгүртүүлөрүн, акыл эсин, мээсин машыктырганга үйрөнөт да. Ошон үчүн оюнга олуттуу мамиле жасап, күнүгө жашообузда бир оюн ойноо, үй бүлө менен чогуу балдар менен ойноону салтка айландырып алсак болот да. Биздин 3 жаштан өтүп калган кызыбыз бар да. Анан ар бир нерсени жасоодо менден уруксат алат.
мисалга апа кийсем болобу, ичсем болобу, жасасам болобу депчи. Анан мен баягы кыз бала болгон үчүн төкпө, чачпа деп тазалыкка үйрөтөм деп атып көп жерден тыйып, аны мындай өзүнө жоопкерчилик алуудан, чечкиндүү болуудан алыстатып койгон сыяктуумун да. Мен муну мындан ары калыбына келтире аламынбы же баланы өтө көп тыйгандын зыяндуулугу кандай негизи? Өтө сонун суроо. Калыбына келтире аласың. Өзү 5 жашка чейин баланын жашоосунда болгон нерселер өтө маанилүү да. 5 жашка чейин бала жеке инсан катары калыптанат. Фундамент кетти деп койсок болот да. Фундаменти кандай курулду, болду. Аны өмүр бою жашоосунда колдонот. Өтө көп тыюу салганда бала чүнчүп кетип, өзүнчө, өз алдынча бир чечимдерди кабыл ала албай калат кийин чоңойгондочу. Анан адамдарга ыңгайлуу болгонго аракет кылып, башка бирөөлөр мен туура кылып атамбы, туура эмес кылып атамбы деп дайыма башка бирөөнүн мындай мактоосун же макулдугун күтүп чоңоюп калат да. Ошондуктан тыюу салгандын ордуна өзү чачтыбы өзүнө жыйнатып үйрөтүшүбүз керек да. Мисалы үчүн вареньяны төгүп алды дейли. Төгүп алганда биз эмне кылабыз? Урушуп туруп өзүбүз жыйнап коебуз да. Болду, кыз ойлойт. Урушту, мен жазаланып бүттүм, тазаланып калды. Эч кандай ойлобойт. Эртеси деле кайта төгө бериши мүмкүн да. Тескерисинче төгүп алдыбы, болду. Ким төктү, эмне төктүң деп разборка кылып отурганын эч пайдасы жок. Кел, эми варенья төгүлүп калдыбы, кел, тазалаш керек бул жерди деп өзүнө губка берип өзүнө тазалатсаң, тазалап жатып ойлонот да, тазалап мээнет кылып атат да. Эртеси өзү төкпөгөнгө аракет кылып башlayт. Анан үйрөтөбүз. Канткенде төгүлбөйт. Азыраак куюп жесең болот, төгөнгөндөн кийин дагы куйсаң болот деген сыяктуучу. Ошондой эле краскаларды төгүп алганда деле өзүнө жуудуруп, өзүнө тазалатып, чала болсо да биз эми ойлойбуз да, чала кылып койду, өзүм тезирээк тазалап коем деп атып эле буларга кылдырбаганга аракет кылабыз. Ошондо өзү ката кетирди да, төгүп алды, тазалады. Эртеси да төксө тазалайт, бирок кийин төкпөгөнгө өзүнүн каталарынан тажрыйба алып үйрөнүп баштайт да. Ошондуктан баягы тыюу салаардан мурун ойлонушубуз керек да. Сен туура ойлонупсуң да. Ушуга эле катарда, мисалга сиз айттыңыз го, баягы мени мактаса экен, туура кылып атамбы деп калат дедиңиз го. Дал ошондой да. Мисалга оюнчугумду жыйнатсам да, апа мен оюнчугумду жыйнадым, карачы, апа мен кийимимди кийдим, карачы, мен алейде ойноттум, карачы депчи. Анан ушуну менен эле катар баягы сыртка чыгып досторум менен ойноп отурганда, прогулкага чыкканда чогуу карап көрүп байкап калам, бир өзгөчө кийим кийсе же колунда бир өзгөчө печенье алып жеп атса, мактанат да. Мен ушуну жеп атам, карагылачы, мени апам алып берди депчи. Бул менен мен мактанчак кызды тарбиялап койдумбу же ар бир эле баланын балалык кезинде ушундай учурлар болобу? Чоңойгондо мактанчак кыз болуп калбайбы деген коркунуч бар да менде. Ушуну кандай кылып тарбияласам болот? Жок, ар бир балада кездешет мындай учурлар. Биз мактаганда туура макташыбыз керек да, балдарыбыздычы. Мактоонун баардыгы эле пайдалуу десек жаңылышабыз. Эгер туура эмес мактаган болсок, баланын өзүн өзү баалоосун төмөндөтүп салабыз. Сөзсүз мактаганда аракетин макташыбыз керек. Бирөөгө салыштырып мактасак, анда эгоист баланы тарбиялап коебуз. Эгер баягы жөн эле өзүн эле сен укмуш акылдуусуң, сен башкача кызсың, дүйнөдө жок сендей кыз деп мактай берген болсок, элестет, мектепке барат, садикке, ишке чыкканда өзүнүн кыйын кыздарды көрөт, өзүнөн кыйын жүгүрөт экен бул кыз. Мектепте бул жазат экен, окушту үйрөнөт экен. Менден да кыйын балдар бар турбайбы? Эми бул кыйын балдарды менин ата энем, апам көрсө, буларды жакшы көрүп кетип, мен жаман көрүп калбайбы деген ичинде тынчсыздануу пайда болот да. Бул психологдордун аябай изилдеген, талаш тартыштуу маселеси бар да, ушундай алтын бала синдрому деп аталат психологияда. Балада алтын бала синдрому пайда болуп баштайт. Ошондон тынчсызданып, көбүнчө 1-класс, 2-класска барганда башкача кылык жоруктары байкалып баштайт да. Кыжалачылык. Башка балдарды көрсө, мен алардан кыйын эмес экенин көрсө, апам деген мага ишенет го, мен эң акылдуусуң деп айтат деп ошол жерден тынчсыздануу башталат. Ошондуктан кылган аракетин гана макташыбыз керек. Мисалы үчүн, сен оюнчуктарды бүгүн тезирээк жыйнап койдуңбу кечеге караганда? Сен өзүң эле баардыгын тыкайтып, оюнчуктарыңда бир үй бүлө да, баардыгы уктап эс алып атат. Кара, сен оюнчуктарыңа аябай пайда бердиң, аларды эс алганга мүмкүнчүлүк бердиң. Сен түз отурдуң, таза жедиң, мындай кылган аракеттериң менен сен гимнастика кылдың,
сөзсүз биз аракеттерден макташыбыз керек да. Аракет кылсам гана мен жакшырап турбаймынбы деп ойлойт. Мындай сен күндөн күнгө жакшы аткарып баратасың бир нерселерди дегенде, бул мен чоңойгон сайын акылдуу болуп баратам, мен сонун кыз болуп чоңоюп баратам деген сыяктуу сезимдерди, ойлорду салышыбыз керек да кызгач. Биринчи баланы көп убакыт кармап, 2 жыл аралыгы, балким 3 жашка толгондо, экинчи баланы төрөгөн учурда дагы биринчи балабызда сөзсүз түрдө депрессия, стресс деген кезишет да. Мени жакшы көрбөй калат эми деген кызгануу сезимдери болот. Ошол учурда кандай мамиле жасашыбыз керек биз балага? Ооба, көбүнчө эң чоң балдарда ошондой травмалар алынып калат да. Себеби чоң бала төрөлгөндө биздин биринчи балабыз болот го. Чоң ата, чоң энесинин биринчи небереси, тайне таятасынын биринчи небереси болуп, баардыгы көзүнүн кареги менен тең айланып калат да. Биринчи балдарыбызды укмуш карайбыз го. Эми типа хан да баардыгы анын ою менен болуп жатат. Анан эле хан болуп жыргап жашап атканда эле үйгө бир экинчи наристе келди, ата энесинин сүйүүсү ага да бөлүндү. Аны чоң бала кабыл ала албай кыйналат да биринчисиненчи. Бала 3 этаптан өтүп баштайт. Экинчи наристе келгендечи, биринчиси ата энесинин сүйүүсүн толук кандуу мурункудай алыш үчүн жакшы бала болуп берет. Сен өзүңдүн кызыңдан да байкап көрсөң болот. Памперс алып кел десең, памперс алып келет, кичине инисин жакшы көрүп, бетинен сүйүп, жакшы кыз болуп берет да силергечи. Жакшы кыз болуп берсе дагы мурунку сүйүүсүн ала албаганын билгенден кийин экинчи этапка агрессияга өтүп баштайт. Бирок мурунку сүйүүдөй болбойт да, биздин сүйүүбүз ар бир балага бөлүнүп кете берет, баардыгын жакшы көрөбүз. Бирок алар түшүнбөйт да, чоң балдар алабыз деп ойлойт да. Экинчиси агрессия. Жерге жатып алып ыйлашы мүмкүн, ынжыктап, кежирлигин көрсөтүшү мүмкүн. Бирок агрессия көрсөтүп дагы сүйүүсүн ала албаганын билген бала регрессияга өтөт, 3-чү этап. Гашокко барып аткан бала гашокко барбай калат, соскасын таштаган бала соска эмем деп же мама эмем деп талашып, кичинекей нарисе менен кошо талашып, ыйлап, өнүгүп аткан бала артка кетип баштайт да. Сүйлөп аткан бала сүйлөй албай кайта чача деп эркелеген сөз кылат, эркелеп атат деп ойлойсуз, бул регрессия да, артка кетип баштайт. Ошонун баардыгын баланы бир гана жоопкерчилик аркылуу чыгарып кете алабыз, регрессияга түшкөн болсо. Эгер жакшы кыз болуп аткан биринчи этаптан эле кармап калсак да болот да, негизичи. Ал үчүн көңүл буруп, кичинекей бала азыр билбейт го, курсагын тойгузгандан кийин ага атасы убакыт бөлүп, апасы атайын убакыт бөлүп, жакшы көрөбүз дегенди билдиришибиз керек да. Анан биз билинбеген менен чоң балага көбүнчө өзүбүз дагы сени жакшы көрбөйбүз деген сыяктууну берип салабыз да. Мисалы үчүн кичине наристе уктап атканда биз чоң балабызга айтабыз. Ал телевизорду катуу коюп ийиши мүмкүн же катуу кыйкырып ойноп ийет го. Ошондо биз айтабыз: "Эй, акырын бол, иниңди ойготосуң азыр" деп айтабыз го. Анан ал инисин карап алып айтат да: "Ай, мен жашоомду сен келип өзгөрттүң да" дейт да. "Сен келип катуу кыйкыра албай калдым, жүгүрө албай калдым. Телевизорду мурун каалаганча көрчү эле да" деп инисине болгон жек көрүү башталды да. Биз тескерисинче балам менин башым ооруп кетти, акырын болчу, мен чарчап турам, наркы үйгө барып ойночу десе, бала эч качан апасын жаман көрбөйт да. Макул деп көнүп эле. Биз дароо ошол бир кичинекей эне сен азыр ойгусу көрөсүң, ыйласа көрөсүң деп баштайбыз го. Ошондон дагы мындай кылып дейт да, эним көбүрөөк жакшы көрүп башташты, менин керегим жок болуп калдыбы деп ойлошот. Анан экинчи бала төрөлгөндө чоң балабыздын кийимин ордун алмаштырбашыбыз керек. Эгер алмаштырыш керек болсо, бала төрөлгүчөндө алмаштырып, комнаталарын баардыгын алмаштырып алышыбыз керек. Именно бала келгенден кийин алмаштырса да болду. Мени уже булар жаман көрүп баштадыбы деген ойлор болот да. Анан садикке дагы экинчи бала төрөлгөндөн кийин садикке бербеш керек да. Анда да болду, мен уже вообще үйдөн чыгарып салды деген сыяктуу сезимдер пайда болот да. Садикке бериш керек болсо, бала келгичеңде бериш керек же кыйла үйрөнүшкөндөн кийин бериш керек да. Сонун жооп болду да. Ушуга эле отургай, баланы негизи канча жашынан бала бакчага берген туура? 3 жаштан кийин берген туура, өзү негизичи. Себеби бала 3 жашка чейин мен апам менен бир адаммын же атам атасы менен жакын болсо атам менен бир адаммын деп ойлойт да. Менин жартым бул адам деп ойлойт да. Өзүнчө жеке инсан катары өзүн көрө албайт балачы. Ошол убакта садикке берип койгон болсок, балада аябай чоң мындай таштап кетүү травмасы деп коет да, ошондойлор болуп калат. 3 жашта баягы кезирликтер болот го, 3 жаштагы кризистер деп айтылат, ошол убакта өзүнүн жеке инсан экенин билгенден кийин дейт да, мен деле өзүмдүн оюмду айтсам болот экен, ата-энем сыяктуу эле, ата-энем атам башка, апам башка, мен башка адам турбаймынбы, мен да өзүмдүн оюмду айтсам болот экен деп өзүнүн оюн, пикирин, каалоолорун айтып баштаганда биз сүйүнүшүбүз керек да, өзү негизичи. Баламдын
жеке инсандыгы калыптанып баштады, бул өзүнүн пикирин айтып баштады, өзүнүн каалоорун, ойлорун айтып баштады деп сүйүнүшүбүз керек. А биз каяктан сүйүнбөй калайлы? Биз дароо эле айтабыз да мындай: эмитен менин тилимди албаса, эмитен өзүнүн каалоолорун коюп жатса, чоңойгондо кантем? Уже кичинекейинен тоботпой баштадыбы деп баягы катабыз кичинекей баланын пайда болуп келе жаткан ойлорун, каалоорун жоктугунга аракет кылып баштайбыз да, басканга. Сен менин тилимди гана алышың керек, сен айтпагын деген сыяктуучу. А тескерисинче ошол жерден баланы ойлорун менен сүйлөшүп, диалог жүргүзүп, туура жака өстүрүп кетсек болот да. А биз көпчүлүк ата энелер басынтып баштайбыз, басып. Мисалы да ошол жерден балдар кеч уктап атпайбы? Мисалы да бала уктап алам десе уктабайм дейт да. Ал өзүнүн каалоосун айтып атат да бул жерде, мен уктагым келген жок деген каалоосу да. Анан биз неге уктагым келбейт десең эле уктабай каласың, кир үйгө укта деп баштайбыз да. А биз тескерисинче: сен уйкуң келген жокпу? Сен каалоосуң аны баалап атабыз да, сен каалооң уйкуң келген жок. Мен түшүндүм, мен деле баягы уйкум келбеген учурлар болот. Бирок түн болду, эртең ойнойбуз, азыр укташыбыз керек, оюнчуктарың да дем алсын. Эртең ойнойлу кызым деп биринчи аны түшүнгөнүңдү билдирип, анан кийин сен өзүңдүн каалоолоруңду билдирсең болот да, анан деп балдарыбыз ээрчип баштайт. Дароо эле биз жок, сен айткандай болбойт, мен айтканымдай болот дегенди билдирсек, кичинекей кыздарга тандашып алабыз да, кээде 3 жашар балага деле биз меникин бар кылабыз, сеникин эмес дегендейчи. Азыр депрессия, стресс деген ушунчалык жайылды да. Айымдар декретте отуруп стресс болуп атат, депрессия болуп атат. Ошол эле сыяктуу жаш балдар да депрессияга батышабы? Эмнеден улам депрессияга түшөт? Ата энеси аябай көп урушуп аткан болсо, бала депрессияга түшөт да. Эң эле балдар депрессияга түшүрө турган нерсе ата эненин урушу. Себеби апасы бүт дүйнө аалам көрүнөт да. Ошо ата энесине ишенет. Башка сыртта дүйнөнү көрө элек да балачы, мисалы үчүн садикке бара элек, бала үйдөгө бара элек, бүткүл аалам ошол үй бүлөсү болуп аткандан кийин, үй бүлөсү тарак-турак бири-бири менен согушуп аткан болсо, бала албетте депрессияга түшөт. Ал эми стресс деген нерселер бул садикке барганда оюнчук талашуу, тарбиячым урушуп калбайбы деген сыяктуу бала деле стрессте болот да, кечки баягы жаш балдардын ою жок, булар жыргап эле жүрө берет деп ойлойбуз да, бирок балдарда деле стресс болот, депрессия болот дегендей да. Анан келгенден кийин чыңалуу болот да, денесинде чыңалуу, кечке чейин жүрдү, мектепке барып, мүмкүн буллинг болду, достору менен келише албай калды, садикте деле ошондой. Ойнойм деген оюнчугун ойной албай калды, отурам деген жерине отура албай калды. Кичинекей балдар менен деле бири-бири менен тил табышып кетиш керек. Ошолордун баардыгы балага стресс болот. Денеси чыңалып, анан үйгө келгенде кечинде ошол уйкуга аз калганда баардыгын ошол мезгилде чыгарат да. Себеби ата энесин көргөндө булар коопсуз, уже каалагандай терс эмоцияларыңды чыгара берсең болот дейт да, мээ дагычы. Бул апасы, атасы анын ыйласа дагы, кандай эме кылса да чыдайт, баары жакшы көрөт экенин мээ билет. Сен коопсуз жердесиң дегенде, анан үйгө келгенде болгон терс эмоцияларын чыгарат. Байкап көрсөң, бир балаңды таштап кеткенден кийин деле айтат го, силер жокто жакшынакай эле отурган, силер келип эле эркелеп талтаңдап ыйлап калды го, жебейм деп калды деп. Себеби алардын көзүнчө жакшы бала болуп отурду да, кечке чыдап ыйлагысы келсе да, мен ыйлабайсам булар урушуп жибербейби, канчалык жакын адам болбой, чоң энеси болобу, тайнеси болобу, баары бир ата энесине 100% аларга ишенбейт да. Кичине мени жаман көрүп калышпайбы, жакшы бала болуп берейин деп отуруп, канча кыжалат болсо дагы силерди сагынды, таштап кеткен. Ата энесине келгенде баардык терс эмоцияларын чыгарганда, аны да биз көтөрө албай, алар менен кошо үйдү башыбызга кийип алып согуш чыгарабыз да. Туура түшүнүү деген нерселер болбой калып атат да, чыдабай калып атабыз. Мисалы үчүн ата энелер айтат да, мен балама жакшы эле көңүл бурам, бирок балам өзүнчө эле алсыз, ооруй берет же балдарга кошула албайт депчи. Эгер балага гана көңүл бура берген болсоң, сен жолдошуң менен, атасы менен мамилеси жакшы эмес болгон болсо, балага деле зыян тийгизе берет да. Мисалы үчүн баардыгыбыз билебиз, көлөкөдө өскөн чөптөр кандай болот? Тамыры алсыз, шамалга деле жулунуп кете берет, отосоң тез эле жулунуп кете берет. Жапжашыл да эмес, ылбыраган чөптөр болот го, көлөкөдө өскөн чөп. Ал эми күндө өскөн чөптөрдү тамырын жула албайсың го, жөн эле чатырап кеткен, жапжашыл болуп, каттуу болуп өсөт да. Ошондой эле балабызды күндө өстүргөнгө аракет кылышыбыз керек. Эгер үйдө ата энеси күлүп жайнап, балдардын көзүнчө жакшы сүйлөшүп, жакшы мамиледе болгон болсо, ал жерде күн да, күлүп аткан, алардын күнүндө өскөн бала жөн эле бышык ийгиликтер жараткан, ден соолугу чың балдар чоңоет.
балага канча көңүл бөлсөң деле атасы менен апасы мамилеси жакшы болбой, бири-бирине үңкүй отуруп, түшүнүшпөй жаткан болсо, ал жерде көлөкө күн тийген жок. Баягы көлөкөдө өскөн чөптөй эле бала деле алсырай берет да, канчалык көңүл бөлбө. Ошондуктан биринчи бул жерде атасы менен апасынын дагы мамилеси биринчи орунда да, маанилүү. Баланы эле кечке көзүнө карай бергенден пайдасы жок. Эки чоң адам дагы мамилесин жакшыртыш керек. Үй бүлөдө баланы тарбиялаганда атанын ролу аябай чоң да. Сизди билебиз, бир эле учурда атанын да эненин дагы тарбиясын берип келе жаткан энесиз да, анан ошол жалгыз бой энелерге уул баланы өзгөчө тарбиялоодо өзүңүздүн ыкмаларыңыздан бөлүшө кетсеңиз. Өзү негизи айтам, апа жок болсо апанын ордун эч ким баса албайт. А бирок апа бардыгынын ордун баса алат да. Атанын ордун, чоң ата, чоң энесинин ордун, тайэне, таятасынын ордун баса алат. Ошондуктан көп суроолор келет, атасы жок кантем деген сыяктуу. Апалар өзү баласына жакшы тарбия бере алса болот да. Эми балдарга үлгү катары тагалары бар, абалары бар, же жакшы тренер, жакшы агайлар машыктырганга, аларга бир жакшы эркектин үлгүсүн берип, балдар менен ачык сүйлөшүү, ортодо ишеним болуш керек. Эң главный ачык сүйлөшүү, анан байланышты бекемдеп эле алган болсок, эч нерседен коркпой эле тарбияласак болот. Соң бул сиздин өзүңүздүн калемиңизге таандык китептер мына биздин алдыбызда турат. Көргөзүп коеюн. Апамдын жомоктору, бул жомоктун ичинде сиздин өзүңүздүн калемиңизден баягы балдарды ынтымакка, биримдикке көп учурда бир туугандардын бири-бирине болгон мамилеси, ошол тууралуу аябай сонун жомоктор берилген. Биз да окуп чыкканбыз. Кызым өзгөчө жакшы көрөт. Анткени аты Асель болгондуктан Асель аттуу каарман да кездешет да бул жакта. Андан кийинки китебиңиз болсо бала бакчага алгачкы кадамдар, мынакей. Үчүнчүсү болсо денеге саякат деп аталат экен. Ушул 3 китебиңиз тууралуу биздин окурмандарга кичине маалымат бере кетиңиз дагы. Анан бала тарбиялоо үчүн апаларга өзгөчө кандай китептерди сунуштай аласыз ошол тууралуу. Бул апамдын жомоктору, атайын апамдын жомоктору деп койдук. Жакында атамдын жомоктору даяр болуп атат. Апамдын жомоктору деген аты эле кайта-кайта айтылат да. Кыздарга апамдын жомокторун окуп бериңизчи, апамдын жомокторун алып келчи деген сөздөрдө кийин буларга мындай калтырат да. Апам бизге дайыма жомоктор, бул как будто апасынын жомоктору сыяктуу. Бизге апам жомок айтып берчү. Эми атамдын жомоктору деген чыкты. Айтасыңар да, атамдын жомокторун окуйлу же апамдын жомокторун окуйлу дегенде алар тандайт дагы. Кийин чоңойгондо дагы алар эсинен кетпей турган. Атам менен апам бизге ушундай сонун жомокторду айтып берчү деген эсинде калтыруу үчүн атайын атын да ушундай кылып койдук да. Ал эми денеге саякат жомогу болсо, бул аябай тарыхы өтө чоң. Ошо бир жылдар аябай суицидке балдар менен суицид кылган балдар менен иштешип калдык да. Көп учурда иштешип калып, денелерин лезвия менен тилип салат. Эми алар өзүнө кыянат кылган балдар да. Анан кайгырчумун да, эми ушу жаш балдар жашоо сонун кантип жеткизсе болот, суицидди кантип азайтса болот деп ойлонуп, анан денесине саякат оюма келди. Бул жакта баланын жүрөгү бала үчүн кандай кызмат кылып аткандары жазылат да. Тердеп бала уктаса дагы уктабай жүрүп кызмат кылган, уккан бала териси жөнүндө жазылган. Ушуларды кичинекейинен окуса, менин денемде мисалы иммунитеттер канча кызмат кылып жатат. Жүрөгүм, боор, бөйрөктөр өзүнчө эле бир фабрикада. Ошолорду билген бала өзүнүн денесине кыянаттык кылгысы келбей калабы деп ойлодум да. Ошондуктан бул жакта денеге саякат баардык органдар кандай балага кызмат кыларын ак жол ичине кичинекей болуп түшүп таанышып чыгат да өзүнүн органдары мененчи. Ошондуктан кичинекейинен окуп берсек, өзүнүн денесин жакшы көрүп, ден соолугуна кам көрүп, бул жакта ак жол сурайт да. Жүрөгүм, сен эже салбай мен үчүн иштесең, анда мен дагы сага жардам берейинчи, эмне жардам берсем болот сага деп сурайт да. Анан жүрөк таза суу ичип, дайыма маанайыңды көтөрүп жүргөнгө аракет кыл деген кеңештерин берет да. Баардык органдарда ушундай кеңештер берилет. Аны уккан бала албетте өзүнүн ден соолугуна башкача көз караш менен карап, өзүнүн денесине кыянат кылбай калат деген үмүт менен жазылган китепте өзү негизичи. Азыр дагы оңдолуп атат буларчы, дагы оңдолуп дагы чыгып атат. Ал эми бала бакчага алгачкы кадам бул дагы ушу ата-энелердин көптөгөн суроолорунан. Садикке бала бакчага барганда эле балам стресс болуп калды, өзгөрүп кетти, сүйлөбөй калды деген. Эми албетте үйдө жүргөн эле баланы бир күн алып барып эле 8 саатка башка бирөөнүн колуна таштап койгон бала стресс болбосо койсун.
кайсы жамандыгым үчүн мен тиле албай калганым үчүн таштап койдубу деп ойлонот да. Ал эми ата менен апа баланын кечинде бар алып келерин билет, бирок бала ал жерде калып биринчи күндөрү мени алып кетеби же алып кетпей коебу деген ойдо болот да. Ошондой жалаачылыктардын алдын алыш үчүн бала бакча менен таанышып чыгат да. Бул жакта ичин баардык эмне кылат, кол жууйт, тамак ичет, уктайт, анан алып кетет. Өзү менен тең балдардын баардыгы бала бакчага барат. Бул китепти толук көрүп окуп чыккан бала садикке барганда эч кандай стресс болбойт да, билет да. Бул маалымат бар бул китептенчи. Анан ушул эле сыяктуу мектепке болгондо даярдык деген дагы китебибиз бар, бирок ал дагы буйруса даяр болуп калат. Анан апаларга арналган китептерим дагы көп негизи. Бирок биринчи баягы апалар азыр электронный же аудио кылып өзүм окуп дагы берип койгонмун, уга беришет телефондон. Биринчи балдардыкын чыгарып алайлы деп азырынча ушу 3 китеп чыкты да жарыкка. Сонун. Мындан ары да ийгилик каалайбыз буйруса. Анан айтсаңыз баягы мектеп бизде шаарда көпчүлүгү баягы бир күн иштебей калса ачка калчудай болуп ата энелер жумуш менен алектенишет дагы. Мектепте окуган балдардын баягы майрамдык кечелерине баруу, ата энелик чогулуштарына баруу деген нерселер жокко эсе да. Көп учурда бара албай калышат, бошобой калышат. Ошол учурдагы баланын абалы кандай болот негизи? Ой, ал учурдагы баланын абалын ата энелер азыр интернеттерден көп чыгып калды го, көрүп атышса керек. Өтө бала жаман болот да. Менин ийгилигим, менин бир маанилүү күндөрүм ата энем үчүн эч кандай кереги жок турбайбы? Мен маанисиз бала турбаймынбы деп өзүнө болгон баалоосу төмөндөп, өзүнө болгон ишеними төмөндөп баштайт да. Эми иштеш керек, ооба, иштебей эле 24 саат бою баланын жанында бол деп айтпайм. Бул жерде сан эмес, сапатка иштешибиз керек да. Кээ бир иштеген апалар бар, 8 саат иштейт, келип иштен келип баласынын жанында 2 саат сонун оюндарды ойноп, баланын жашоосунда бар бола алат. Ал эми 24 саат бою баланын жанынан жылбай үйдө отурган апа менен бала бар, аларды бир крыша эле бириктирип тургандай да, ортодо эч кандай байланыш жок. 24 саат бою баланын жанында болсо да, баланын жашоосунда боло албаган апалар бар. Ошондуктан бул жерде сиз балага кандай убакыт бөлүп жатасыз? Тамак берип, жуундурган бул балага көңүл буруу дегенге кирбейт да, негизичи. Ал кам көрүү, сөзсүз түрдө кам көрөбүз. Бала менен баланын жашоосуна кирүү дегенде кичинекейинде бала менен ойногондо баланын айтканы менен болуш керек да. Ошол жарым саат ойногон болсо, жарым саат бала эмнени ойногусу келсе, ошону ата эне ойнош керек. Ал эми өспүрүм куракка келгенде чоңойгондо атайын бир айда бир болсо дагы балаңызга убакыт бөлүп атайын сейилдегенге, бүгүн биздин күнүбүз, экөөбүз сейилдеп, сүйлөшүп келели, сырдашып келели деп, жетелешип, бир мороженое жеп келели деп чыкса дагы болот. Бала биринчи, экинчи чыкканда сүйлөшү мүмкүн. Анда апалар айтат да, мен алып чыксам деле сүйлөгөн жокко деп. Бала сүйлөсө дагы мен жашоомдо ата энем бар, булар мага көңүл буруп жатат деген жакшы сезимдер калат. Үчүнчү, төртүнчү алып чыкканда бала сүйлөп башташы мүмкүн да. Ошондуктан балдардын балалыгы өмүр бою калып кетпейт да. Мисалы үчүн, азыркы салган үйүбүз, машинабыз 10 жылдан кийин үй боюнча кала берет, машина боюнча кала берет, бирок балабыз бала боюнча калбайт да, чоңоюп кетет да. Азыр чоңойгондон кийин көрүп атабыз, келип кетчи деп чакырсаң да зорго убакыт табышат, алардын деле өзүнүн убактылары жок болот да. Ошондуктан бала сизге муктаж болуп, сиздин көзүңүздү карап турган, ар бир сиздин кайтарым байланышыңыз маанилүү болуп турган мезгилде кайтарым байланыш берип коюшубуз керек. Ата энечи сүрөт тартып келеби, ошо сүрөт тартып келгенде, ой азаматсың, сонун деп айта берсең, күнүгө айта берген болсоң, бала ата энем мага көңүл бурбайт деп ойлойт. Себеби сен күнүгө бир сөздү кайталай бергениң балага таасирин тийгизбей калат. Сааттын чыкылдагына сен маани бересиңби күнүгө? Маани бербейсиң, чынбы? Сен деле күнүгө азаматсың, сонун тартыпсың деп айта берген болсоң, ал сөзүң маани бербейт. Ата энем мага көңүл бурбайт деген этапка өтүп баштайт. Сүрөт тартып келгенде сен байкоо менен макташың керек. Сен күндүн нурларын сонун кылып чачыратып коюпсуңбу кызым? Сен үйдүн крышасын кара, мына моорду сонун түтүн чыгарып коюпсуңбу? Көрдүңбү, сен майда нерселерин байкап атасың. Менин эмгегимди баалады, байкады деп бала сүйүнөт да. Ошондой кайтарым байланышыбыз, биздин кайтарым байланышыбыз балага күзгү да. Ошол күзгү каранып алып бала оңдонот, жакшы кылып атамбы? Бул нерсени дагы жакшыртышым керекпи же башка нерсени кылышым керекпи? Биз күзгү болуп бере алып атабызбы балдарыбызга же жокпу? Ошону байкашыбыз керек да. Анан кайтарым байланыштын дагы мисалы түрлөрү бар.
азыр бала жакшы нерсе кылды, унутуп калабыз, эртең мактайбыз деп. Эртеси мактасак бала ал нерсени такыр таасир албайт. Суроо өтүп кетти да анынчы. Ар бир нерсени убагында мактаганга аракет кылышыбыз керек. Бала айтып келгендечи. Мисалы үчүн биз көбүнчө балдарыбыздын жакшы нерселерине көңүл бурбайбыз. Эгер сенин кызың байкап көрсөң, тамагын жасап мектепке баргандачы, өзүн курсаан тойгузат, тапшырмасын кылат, мектепке барып келе берет, үйлөр жыйнап жакшынакай болуп отура берсе, сен ой кызым өзүн курсаан өзү тойгузат, өзү тапшырмасын аткарат, буга эч кимдин кереги жок, өзү эле тиричилик кыла берет деп көңүл бурбайсың да. Ата энелердин баардыгы ошондой. Качан жаман нерсе кылса, урулук кылып койсо же бир жаман сөз айтып койсо, баса калабыз да. Бала ойлонот, ата эненин көңүлүн өзүмө бурдуруш үчүн бир гана жаман нерселерди кылышым керек деп ойлонот да. Анан дагы биз балабыз маанайы жок болуп келди, мектептен, садиктен кызыңдын маанайы жок болуп келсе, дароо эле ыйлап жибербесин, эмне болду деп сурагандан коркобуз да, ыйлап жибербесин. Андан көрө алаксытып койгон жакшы. Шоколад жейсиңби? Шоколад эми сен атаң ойнотуп келсиңби бир жака деп алаксытып баштайбыз да. Ал эми дайыма ушундай алаксытууларды балага адат кылып алган болсок, бунун акыр аягы туура эмес жакка болуп кетет. Кийин деле жашоодо баардыгы жакшы болуп кете бербейт да. Кайгырганда, бир жаман нерселер болгондо бала өзүн алаксытыш үчүн чоңойгондо чупа-чупс менен алаксытпайт да. Баягы эле алкоголь, кумар оюндары менен, башка нерселер менен алаксытып кетиши мүмкүн. Ошондуктан дайыма эле бир маанайы жаман болуп турганда биз алаксытканга үйрөтпөшүбүз керек да баланычы. Тескерисинче эмне болду? Ыйласа ыйласын. Эмнеге маанайы жок? Эмнеге ыйлагысы келип атат? Ошол сезимдер каяктан чыкканын түшүнгөн бала гана өзүнүн сезимдерин башкарганды үйрөнөт да. Ата үйрөнө албайт ага чейинчи. Балдар менен дүкөндөргө кирип калганда баягы акчабыз жок, ушундай ар кандай абалда болуп калабыз. Анан аларга бир нерсе жакса, алар эми ал жерден ыйлайт, ар кандай эмоциясын көрсөтөт. Анан биз баягы сатуучулардын көзүнчө кээ бир апалар мындай акчам жок деп айткандан уялып, акырын чымчып коюшат, урушуп коюшат, тыят да мындайча айтканда. Ошону кандай абал менен түшүндүрсө болот? Же негизинен балага акча жок экенин түшүндүрүп айтууга болобу, же чоңойгондо апамдын акчасы жок, мага мүмкүн эмес деген нерсе калыптанып калышы мүмкүнбү? Бул жерде мисалы үчүн бала менен сүйлөшө эле барасың да, сага оюнчук алып бере албайм, бүгүн оюнчук албайбыз, башка нерселерди алабыз деп сүйлөшүп барсаң, эгер бала ыйласа дагы алып бербеш керек, сөзүңдө туруш керек да. Ал жерде бала албетте ыйлайт, себеби баланын каалоосу бар, аябай алгысы келип атат. Бирок жоопкерчилик жагы жакшы өнүгө элек да, бала өзүн өзү башкаруусу жакшы өнүгө элек, көрүшө элек. Ошондуктан анын бирден бир гана байланышы силер менен болгон өзүнүн каалоосун айта алганы ый болуп эсептелет да. Бала ыйлап жерге жатып алса эле биз жүгүрүп барып алып берип койсок, бала биздин сырыбызды алдырган болобуз да. Мисалы үчүнчү, бир мисал айта кетейин. Ошондой эле алып бербейм деп айттың, же эртең эшикке чыкпайсың, площадкага чыкпайсың, сен бүгүн ыйладың го дүкөндөн, сен эртең чыкпай коесуң, чыгарбайм болду иш жака деп жазалайбыз да эмичи. Бирок эртеси келгенде бала нарагыңан өтөт, бирагыңан өтүп, апаларды алдайт го, чыгып келе берейинчи деп айтканда, биз мейли чыгып келе бер дегенде бала ура деп сүйүнгөндө, биз ойлойбуз, балабызды сүйүнтүп койдук, мейли чыгып келе берсинчи деп ойлойбуз да. Бирок бала эшикке чыгып, оюнга, мокумун кандыргандан кийин баланын ой жүгүртүсү башталат. Баланын ой жүгүртүсү бар экенин унутуп калабыз да. Эшикте ойноп атып айтат, дейт да. Дагы деле тил албай кое берсем, эртең апамды ушинтип эле алдап койсом, дагы чыгарып коет го деп ойлонот да, келип туруп. Кайта тилиңди албай өзүнүн катасын кайталай берет да. Анан биз ойлонобуз, кайсы жерден ката кетирдим, эч эле тилимди албайт деп ойлойбуз да. Биз туруктуу боло алган жокпуз. Кылбайсың деген нерсесин кылдырып койдук, жасабайсың деген нерсесин жасатып койдук дегендей да. Эгер кылбайсың деген нерсесин кылбаган, кылдырбай туруктуу кармаган болсок, булар жок, буларды алдаганга болбойт, канчалык эркелесем деле алып бербейт, булар сөзүндө турат деп. Балдар эң биринчи туруктуулукту жакшы көрөт да. Бир окуя менен түшүндүрөйүн. Мындайча айтканда, биз шашып бир жака балдар менен кийинип чыгып аткан учурда, эми азыр сыртта кыш да, балдар көп учурда шапкамды кийбейм, курткамды кийбейм деп жаңжал салышат да. Биз ойбойуна койбой урушуп, же болбосо дагы бир нерсе кылып кийгизип, ыйлатып, бир эс алууга бара турган болсок, же сыртка чыгып тамактана турган болсок, ал жака жетпей маанайыбызды түшүрүп алабыз да. Ушундай абалдарда балдарга кандай кылып түшүндүрүшүбүз керек? Өзү мындай абал ушу 3, 4, 5 жаштарында билинет да, байкалат. Баягы жеке инсанды калыптанып жаткан фундамент, өзүнүн оюн айткысы келип атат да балачы. Атайын бул
кечке эле атам менен апам айткан боло береби, мен деле адаммын го, мен деле айтканым болот деген этапта болушат да булар. Мен бул жашты айтам да баягы өткөл курактын кичинекей мезгили депчи. Эми баягы сөз бар го, алдаса болот жаш башты, кантса болот как башты деген сөз бар го. Буларды сөз түрдө мындай жакшы жак менен аластып кетсек болот да негизичи. Ошол эле азыр суук, ооба эшикке курткамды кийбейм, шапкамды кийбейм деп чыкканда биз ошо коридордон башталат да кыйкырык, бакырык, баарыбыздын маанайыбыз бузулат да ошол жерденчи, башка балдарыбыздын маанайы. Андан көрө биз макул кызым кийбей эле кой эшикке, мейли бас деп ошо курткасын кийгизбей, шапкасын кийгизбей алып чыга берсек болот эшикке. Бирок биз чоңбуз го, акылыбыз бар го, эшикке чыккандан кийин üşүйт экенин билебиз баланын. Üşүгөнүн билгенден кийин сумкабызга курткасы менен шапканы салып алсак болот да. Салып алгандан кийин эшикке чыкканда кыз үй дейт да суук дегенде биз кел кызым кийип ал курткаң менен шапкаңды деп унчукпайлы кийгизип коюп анан жетелешип кете берсек болот да. Ошондо да эшикке чыкканда да эмне кылабыз? Кыз үшүп баштаса, айттым эле апаң тилин албайсың, ушундай боларын билбейсиң деп толтур эле лекция окуп туруп анан кийгизебиз да, жөн эле унчукпайлы кийгизип, андан ары сүйлөшүп, жашын алып жетелешип кете берсек болот да. Негизичи 3 жаштагы кризистер апалардын ар нерсе кылып көрөт өзү негизичи. Билинчик бышырып бер апа деши мүмкүн. Сен билинчик бышырып бергенден кийин жебейм деши мүмкүн. Билинчикти десе дагы апа чачы тик турат да, мен сага баягыдан 1 сааттан бери бар болуп билинчик бышырып берип атам. Сен жейин дедиң эле го деп баштайбыз да. 3 жаштагы кризистин эң эле ушул жери бар да, өзгөчөлүгү. Менин жок дегениме апам кандай реакция кылат? Сенин биринчи реакцияң эле маанилүү да. Сен ошол мезгилде жегиң келген жокпу, мейли бар ойной бер деп койсоң кетет. Мен жок дегенимди булар түшүнөт, булар мени дагы аябай жакшы түшүнөт деп баштап кетет да, оюнга тампаңдап кеткенден кийин 1 минут 2 минуттан кийин кайта кызым билинчик же деп чакырсаң тампаңдап келип жей баштайт да. Бая жок деп койдум эле деген уялуу болбойт булардачы. Жөн гана биринчисинде ошо эшикке чыкканда шапкамды кийбейм, жебейм, жок деген сөздөрдү айтып берсейт го, өзүм жок деген. Алардын биринчи айткан сөзүнө силердин реакцияңар кандай болду? Ошо гана маанилүү болду, калганы маанилүү эмес. Баягы балдарды мисалы көп сүйлөшүү керек, күнү кандай өткөнүн суроо керек дейт да. Анан алар биз сураган сайын айтып берип жүрүп чоңоюп, мисалы өз алдынча турмуш куруп, үй бүлөлүү болуп калганда дагы үй бүлөсүндө эмне болуп жатат, келинчиги менен кандай мамиледе болуп жатат, ошолордун баарын бизге айтып келе турган абалга жетип калбайбы? Жок, андайга жетпейт. Просто бул жерден биз өздөрүнүн жашоосун анализ кылганга ой жүгүртүүгө үйрөтөбүз да. Кичинекейиндечи. Кичинекейинде жашоосун айтып бере берген болсо өмүр бою айтып бербейт. Алар өспүрүм куракта өзгөрөт. Алар айтып бербей калат, өспүрүм куракта башка нерселерди айтып калат. Ошол убакта деле айтып бер деп кыстай берген болбойт. Кичинекейинде эми баланын андан башка нерсе жок да. Мисалы жомокторду окуп бергенден кийин аркасынан айттырсак болот. Садикте эмне болгондорун биз мындай сочинение жазчу элек го, дил баяндарды жазгандай эле. Булар ошол өзүнүн жашоосун, ойлонгон ойлорун бириктирип сүйлөп берүү деле бир өзүнчө бир өнөр да. Кээбиркилер ойлонот, бирок айтып бере албайт оюн толук. Ошолордун ой жүгүртүүсүн, ойлонгонун сөз менен айтып берүүсүн кичинекейинден үйрөтөбүз. Биринчисин айтып берсең айтып бере албашы мүмкүн. Аны биз биринчи өзүбүздүкүн айтып берип туруп, мисал кылып туруп, анан ушундай айтыш керек экен деп бара айтып беришти үйрөнөт. Үй бүлөдө апа баланы тыйып атса же урушуп атса, ата кайра наоборот апага каршы чыгып коет да, мисалы жөн тийбечи, кылсынчы мейличи деген сыяктуучу. Ошол учурда бала апамдын айтканы мындай эле, эч нерсе болбойт, сүйлөп калат, атамды көндүрүшүм керек деген ойлордо калышы мүмкүнбү? Ооба, калышы мүмкүн. Бала эки жүздүүлүккө үйрөнүп баштайт. Ошондуктан ата менен апанын сөзү бир болуш керек да. Эки чоң адам сүйлөшүп алыш керек. Апа жок дедиби? Ата да жок. Канчалык баягы бергиси келип турса дагы жок деш керек да. Эгер бири жок, бири бар деген болсо, бул жок деген болсо, биякты көндүрүп алам. Бул жак менен сүйлөшпөй эле, бул жак менен сүйлөшүп алсам болот деген сыяктуу. Сага башка, жок деген адамга башка, бар деген адамга башкача сүйлөп башташы мүмкүн да. Бул жерден ошо эки жүздүүлүктү өзүбүз үйлөтүп баштайбыз. Сөздү бир кылганга айттым го, бала туруктуулукту жакшы көрөт депчи. Бардык нерседе туруктуу болгонго жакшы аракет кылышыбыз керек. Үй бүлөдөгү бизде балага таята менен тайэненин жана чоң ата менен чоң эненин канчалык деңгээлде орду болушу керек? Чоң ата менен чоң энеге барганда балдарыбыз
каалагандай эркелеп калышат го, болбой эле калышат да. Анан ата энелер жазышат да, аяк баргандан эле өзгөрүп кетишет депчи. Аларга барганда каалашынча эркелесин, биз уруксат беришибиз керек. Ал жака барганда өтүгүмдү чечкиле деп жатып алат, тамак жедиргиле дейт, үйдөн кашык жеп калган балабыз тамак жедиргиле деп эркелеп калабы. Эч ата эне алардын сүйүүсүнө биз тоскоолдук болбой эле коюшубуз керек да. Болушунча бири бири менен мээримдерин берип, сүйүшүп, эркелеше беришсин. Аларга такыр алар ошо болгон мээримин берген, чоң ата чоң энесин, тайне тайтасынын мээриминде тойгон бала эч качан жаман бала болуп чыкпайт да. Анан аларга деле барып бийлигичип, ой бербеңиз, антпеңиз, мынтпеңиз дей берген болбойт. Чоң ата чоң энесин, тайне таятасына үйүнө барганда алардын закону менен жашай берсин. А үйүңө келгенде, өзүңө келгенде өзүңдүн закондоруңду, эрежелериңди кое бергиле деп айтат элем. Рахмат. Бүгүн аябай сонун маалыматтар менен сугарылдык десем дагы болот. Негизи эле ушул интернет тармагындагы декреттеги же болбосо ар бир баласы бар апага Аллах таалам сизди дагы, бизди дагы ошол нерсени жеткирип жаткан баарыбызды пайдалуу кылсын деп дуа кылат элек. Сизге ийгилик, ар дайым ушул келечекте өнүп өстүрө турган, өлкөбүзгө чоң салымын кошо турган мыкты балдардын тарбиялап чыгышына ар дайым салым кошуп келесиз. Сизге деген суйматыбыз чексиз. Бар болуңуз эже, келип бергениңиз үчүн чоң рахмат. Акыркы калуу тилектериңизди жана апаларга болгон өзүңүздүн ой пикириңизди, сунушуңузду айта кетсеңиз болот. Ооба. Ата энелерге кеңешим, эми интернеттен 1 минуттук эле балага эркиндик бергиле, тандоо бергиле, балага тыюу салгыла деген сыяктуу кыска видеолордун аркасында эмнелер жатканын биз жакшыраак билип алышыбыз керек да. Балага дос болгула дейт да, мисалы үчүнчү, балага эгер биз дос болсок, мен сенин досуңмун деген болсок, баланын бизге болгон ишеними азая түшүшү мүмкүн да. Себеби жашоосунда сатып кеткен досторду көрдү, алдап кеткен досторду көрдү. А сен да мен досума окшоп сатып кетесиңби, алдап кетесиңби деген сыяктуу. Эч качан сенин досуңмун, мен сен апасыңбы, сен апа боюнча калышың керек, атасыңбы, ата боюнча калышың керек да. Апа, ата баланы эч качан таштап кетпейт, баланы дайыма 100% жакшы көрөрүн билет да бала. Ошондуктан баланын жүрөгү да тынч болот. Эркиндик бергиле дегенде баланын жаш курагына жараша, өзүнүн мүмкүнчүлүктөрүнө жараша кичине эркиндик. Тандоо бергиле дегенде деле, мисалы үчүн дүкөнгө алып кирип алып, магазинге азыр каалагандай куртка танда, эркиндик сенин колуңда десең, бала барып туруп бир куртканы тандаса, ой кымбат экен балам, башкасын тандасычы десең, бала наразы болот. Сен өзүң танда дедиң го деген сыяктуу. Ошондуктан биринчи апа барып 5-6 куртканын чөнтөгүнө карап тандайт, кайсы балага ылайык жагат экенин билет да, бала размерлерин билет. 5 куртканы коюп койсун дагы, бала мына 5 куртканын ичинен кайсысын тандайсың? Алчы десе, бала жүгүрүп барып тандайт. Апа дагы ыраазы, бала дагы ыраазы боюнча кете берет да. Анан 5 жаштагы баланы деле көрүп атабыз, эркиндик сенин колуңда, каалаганыңдай чоңой деген бала ата энесин башкарып калып атканда өтө туура эмес. Ошол жерден проблема аябай чоң башталып атат да. Ошондуктан ата менен апа деген авторитетти эч качан бошотпоңуздар. Балага жол көрсөтүүчү, багыт көрсөтүүчү болуңуздар дейт элем да. Балага кичинекейинен ишенимди бекемдеп алсаңыздар эле чоңойгондо эч кандай көйгөйлөр болбойт деп айткым келет. Чоң рахмат, бар болуңуз, Аллах разы болсун. Урматтуу биздин айткым келет подкастыбыздын көрүүчүлөрү, ар бириңиздерге Аллах таалам ушул биздин пайдалуу кеңештерибизди жеткирип туруусун суранат элек. Бар болуңуздар, бизге катталганды унутпаңыздар.